Шашылыш билдирүү 9-10 январларда жана 11 январда түнкүсүн Кыргызстан аймагында туруксуз аба ырайы күтүлөт. Көпчүлүк аймактарда мезгил менен кар жаашы күтүлөт, айрым жерлерде жаан-чачын катуу жаашы күтүлөт. Зымдарга жана бактарга суу кар жабышы күтүлөт. Жолдор тайгак тоңголок болуп, кар күрткүсү күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы айрым жерлерде 15-20 метрге жетиши күтүлөт. Урматтуу мекендештер, сиз Москвада иштеп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, биздин кызматтан пайдаланыңыз. Биздин компания эң акыркы үлгүдөгү унаалар менен камсыздалган. Салондо акысыз Wi-Fi бар жана документтер жагынан жардам беребиз. Бизде көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Байланыш үчүн номерлерибиз +7 926 725 38 85 +7 999 997 46 76. 10-13 январларда абанын температурасы кескин төмөндөп, чүй талаас өрөөндөрүндө түнкүсүн 20-25 градуска чейин, күндүз 14-19 градуска чейин суук болушу күтүлөт. Ош, Жалал Абад жана Баткен облустарынын өрөөндөрүндө түнкүсүн 12-17 градуска чейин, күндүз 9-14 градуска чейин суук болушу күтүлөт. Ысык көл ойдуңунда түнкүсүн 12-17 градус, күндүз 9-14 градуска чейин суук болушу күтүлөт. Нарын облусунун дыйканчылык аймактарында түнкүсүн 26-31 градуска чейин, күндүз 17-22 градуска чейин суук болушу күтүлөт. Тоо этектериндеги райондордо 22-27 градуска чейин суук болушу күтүлөт, күндүз 15-20 градуска чейин суук болушу күтүлөт. Бийик тоолуу райондордо түнкүсүн 30-35 градус, күндүз 23-28 градус суук болушу күтүлөт. Суу самыр өрөөнүндө түнкүсүн 33-38, күндүз 23-28 градус суук болушу күтүлөт. Мындай аномалдуу суук аба ырайы жайыттарда малды кармоону, автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин кыйындатат.